Урматтуу Кыргызстан тургундары, мен Мамажанов Дилшат, ошо Ноокат аймактык ооруканасынын инфекция бөлүмүнүн именно коронавирус боюнча бөлүм башчысымын. Азыр бизде отделенияда бир врач, бир реаниматолог врач, эки медсестра, үч санитарка иштейт. Бул смена менен алмашабыз. Азыр биз силерге көрсөтөбүз больнойлорубуз, оор абалда келген больнойлор бар, ошолорду көрсөтөбүз. Мына, бул биздин мед кызматкерлер, медайымдар жана реаниматолог Төрөев Бакыт аке. Азыр бизге оор больной келгенди кичине айтабыз, анан кандай болгон, кайсы күнү келген, бар жокту айтып беребиз. Эми анонимдик сакташ үчүн ооруну көрсөтпөйбүз, бирок бул бейтап 20-числода келген, аябай оор абалда келген болчу. Биринчи келгенден кийин аябай кыйналган, бизге аябай бир жагынан кыйын болду бул больнойду, бул бейтапты бул абалга келтириш. Азыркы абалда, кудайга шүгүр, азыр кыйла жакшы болуп калды. Эмне дейсиң, бул азыркы абалда бул эми жакшы болуп кетип аткан абалда, кудай кааласа. Алла насип кылган болсо, бул бейтапты биз жакынкы күндөрдө жакшы кылып берип, үйүнө, семьясына чыгарабыз деген үмүттөрүбүз бар. Азыркы күндө бизде могул жердеги центральный кислороддорубуз мунун жетишип берген. Могул жердеги ачкан болсок, биздеги бүт бар жогу аябай жакшы центральный кислород аппараттары менен берген. Муну дагы биздин аймактык оорукананын директорунун чоң эмгектери болсо керек. Анан дагы мына мындай кислородный аппараттарыбыз аябай жетишкендик. Бул дагы жаңы кислородный аппараттарыбыз. Могул жерде дагы бир эмеси болсо, бул жерде төрт, бир эле палатанын ичинде төрт. И ошол эле учурда мынандай кислородный концентраторлорубуз менен дагы толугу менен жетишкенбиз. Бул палатанын негизги жоңдош жугуштуулардын бул бейтаптарга ыңгайлаштырылган менен салынган аябай жакшы шарттары бар. Себеби дегенде, бул жерде биздин бир эле бейтаптын өзүнө индивидуальный деп коебуз, жалгыз өзү үчүн мындай аябай ванна, душу, туалет, раковиналары менен ар бир бейтаптын үчүн өзүнчө бөлүнүп, проекти менен тартылып салынган. Бул жерде өзүнүн аристондору, бул жерде өзүнүн ысык суу, муздак суусу менен азыркы замандын талаптары азыркы. И ошол эле жерде экстренный, бул өздөрүнүн дагы чыгууга өздөрүнүн хоттары бар. Себеби бул ар бир бейтаптын өзүнүн патронжеси өзүнчө болуш керек. Азыркы күндөрдө, кудай кааласа, биздин бейтап толугу менен, канчалык бейтап келбесин, биздин больницага канчалык бейтап келбесин, биз даярбыз деген үмүттөбүз. Ошондой эле биз өзүбүздүн акимдерибизге чоң рахмат жана чоңдорубузга, аймактык оорукананын биздин башчы дарыгерибиз Асанбек Мариповичке чоң чоң ыраазычылыкты билдирип кетебиз, кудай кааласа. Бул жакта иш жумуш боло турган өзүбүздүн биринчи этажыбыз. Бул инфекция бөлүмү эки этаждан жайлашкан. Бул биринчи этаж. Биринчи этажда оор бейтаптарды карайбыз основной. Экинчи этажда уже айыгып кетип аткандарды, экинчи этажга бокстору бар өзү. Экинчи этаждагы кудду ошондой условиялар түзүлгөн. Запаста мындай концентраторлорубуз көп, отсостор. Бул жакта дагы аппараттар турат. Ар бир бейтапка мындай өзүнүн палаталары берилген. Жакшы.